Эме, үлгү боло турган жакшы үй бүлөлөргө ырымдап өртүртөт да эки чачка. Муну чачты өргөндө биринчи чачты алып, эки киши эки жагынан эки тең экиге бөлөсүздөр дагы, куйрук майдан кичине алып, алаканга майлап туруп, чачына шыбайсыздар, майлуу сүттүү болсун деп. Анан тарап туруп өрүп, анан аягына ак чүпөрөк байлайсыздар. Буга чейин жалгыз болуп, бир болуп жүргөн болсо, эми түгөйлүү болот деген сөз. Бизде ошондой да. Анан эки кудагыйды эки кудагыйга өртүп жүрдүм да. Келиңиздер. Анан мына могурекке куйрукту коебуз. Эми айылдан далай чач көрдүм да. Ортосун көп. Тарак керекпи же тарак жок элеби? Тарак болот негизи. Биринчи колуңарды майлап алгыла. Бисмилла. Жетип, ата энеңерди сыйлаган жакшы жаштардан, үй бүлөлөрдөн болгула. Кошуп кетейинби? Кошуп берип кетесиз, чачтык кыласыз. А если у невесты волосы короткие, анда кандай? Анда да ошентип ырымдап туруп байлап коесуз. Жерине байлап. Жерине байлап. Биздин убакта көп кыска. Мен келип чачып. Азыркы кыздардын баарын чачып. Мурун ошо кысканы мынтип кошо койчу, кошо койчу, төбөсүнөн алып ырымдап койчу да. Эки кудагыйдын жолун жолдосо, эми укмуш эле келин болот да. Ыймандуу, ырыс кешиктүү келин болуп, көп балалуу болуп, ак жолтой болуп. Туруп, туруп. Үч жолу жүгүнүп, анан эшикке чыгасың артың менен. Туруп. Апаларыңды карап туруп жүгүн. Батаңыздарды. Кудай тилегин берсин. Баталар кабыл болсун. Бара. Алла менен тең каары. Чачыргонго чакырбайм коноктарны. Үй толо киши керек. Мунун баарын алып калыш. Текши, текши. Эме, уштап, уштап бөлүп аласыздар, азыр пакет берем. Дагы эки пакет. Улук бактылуу болуп. Жок, мисалы, айылда деген киши көп болот да. Анан бир күнү эркектерди чакырабыз, бир күнү аялдарды чакырабыз. Анан момундай чоң көп киши, аялдар болуп отурат. Анан чач өрөбүз. Анан кээ бирөө чакырбай калат же келбей калат, мен чач өргөнгө барбай калдым, мени чач өргөнгө Эки киши өрөт. Атайын ушуну аябай ырым жасашат да. Эки кудагый алабы? Мынакей. Майды кантип жатасыз? Мындай майы деген каттуу, сонун го. Ар бирин кайра пакетке.